Керимбеков Нурбек Кеңешбекович, Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер. Кыргызстан жаш жана чакан өлкө, 29 жылдык эгемендик тагдырында тарыхый кадамдарды басып өттү. Бүгүнкү күндө келечектеги Кыргызстандын тагдыры мени ойлонтурат. Наристелерибиз бакубат өлкөдө жашап, тынч таңда ойгонсо деп тилеп келем. Балдарыбыз бала бакчада жакшы тарбия алып, мектепте татыктуу билим алышып, бактылуу жашоого укуктуу. Келечек ээлери болгон наристелерибиз үчүн сапаттуу бала бакча, мектептерди куруп, билим берүүнүн сапатын жогорулатышыбыз зарыл. Мындай чечилбеген көйгөйлөр көп. Өлкөбүздөгү ооруканалардын имараттары эскирип, тебирүү элдин купулуна толбой келет. Укук коргоо органдарына дагы нааразычылыктар күч. Жолдорубуздун сапаты өтө начар. Жаңы жасалган жолдор бир жылга жетпей бузулса, эски жолдор элди түйшүккө салып келүүдө. Алыскы айылдарда көп көйгөйлөр чечилбей келет. Өлкөбүздө таза суусу жок айылдар көп экендиги талашсыз. Элдин эртеңки жаш муундун келечеги үчүн мындай көйгөйлөрдү тез арада чечип, элге жакшы шарттарды түзүү бүгүнкү күндүн эң зарыл талабы. Элдин көйгөйүн чечүүгө, кыргыз элине жакшы шарт түзүүгө мезгил келди. Мен элим үчүн ак кызмат кылууга бел байладым.